Урматтуу Екатеринбург шаарындагы мекендештер, сиздер үчүн көптөн күткөн өзгөчө жагымдуу жарыя. 19 июнь, МТС Лайф Холл залында Тулпар кайрымдуулук фонду тарабынан уюштурулуп жаткан «Ынтымагы бар элдин ырыскысы кең болот» аттуу кечебизге чакырабыз. Кеченин коноктору: Кыргызстан Ислам университетинин ректору Абдышүкүр ажы Нарматов, Кыргызстан Ислам университетинин проректору Бакытбек Ниязов, Аалымдар кеңешинин мүчөсү Марс Ибраев, Аалымдар кеңешинин мүчөсү Абдивайси Матраимов, Кыргызстан Ислам университетинин уюштуруу бөлүм башчысы Шермухаммед Ташматов, маданият кызматкери, төкмө акын Жеңишбек Жумакадыр, Адилет Кожобергенов, Тулпар кайрымдуулук фондунун жетекчиси Абдулхай Кутбиддинов. 19 июнь, Екатеринбург шаары, МТС Лайф Холл. Башталышы 15:00. Келип, жан дүйнөңүзгө азык алып кетиңиз. Билеттер боюнча +7 999 886 84 93, +7 962 388 39 79.